Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн бир сайт менен сиздерди бот менен тааныштыра кетейин. Мен акчасын чыгардым. Бүгүн эле мага акчасы келип түштү саат 22:10до. Анан мен буну дальше Кивиме чыгарып алдым. Эми буну кайсыдан иштедиң деп кызыксаңыздар, азыр сиздерге көрсөтүп берейин. Буну мен ушул боттон иштедим. Стартты басасыздар, ссылка менен кирип, описанияда болот. Анан бул жерди үстүнөн басасыздар. Үстүнөн басасыздар, мына код толугу менен көрүнөт. Ошону кайталап жазасыздар. Анан биринчи кыла турган ишибиз могу, мына могу жер менен кирип, моуну биринчи копировать этип алыңыздар. Копировать этип аласыздарбы? Киребиз дагы, регистрация болобуз. Регистрация болобуз. Регистрация болгонду сиздерге көрсөтүп берейин. Мына жерде регистрация деген жер турат, ушуну басасыздар. Басып туруп, бул жерге жазып чыгасыздар. Эмайлыңыздарды жазасыздар. Эмайлыңыздарды жазгандан кийин, мынакей, мына жерде коддун ылдыйын басасыздар, 996 бар экен. Номериңиздерди жазасыздар. Номериңиздерди жазып, анан бул жерге пароль, анан бул жерге рубльди белгилейбиз. Бул жерге кайсыл жерден болосуздар, мисалы үчүн, Кыргызстандан болсоңуздар, Кыргызстанды жазасыздар. Мен Россияданмын, Россия боюнча калат. Анан промокод деген жерге жана боттун ичинен сохранить этип алдык го промокод, мына бул промокодду жазабыз. Үстүнөн копировать этип алабыз дагы, бул жерге коебуз. Ушунун гана промокодун жазганыбызга бизге төлөп берет. Баарын жазып алганыбыздан кийин, анан регистрация деген жерди басабыз. Регистрация болдук, сохранитьти басабыз дагы, анан бул жерге подписацияны басабыз. Подписация болдук. Эми экинчи подписацияны басабыз. Подписация болдук. Эми бул жерге регистрация болгула деп атат. Болдук. Анан «Я выполнил все условия» дегенди басабыз. Могу жерге кирген жоксуң деп атат. Биз кайрадан кирип чыгайлы. Кирип, киргенибизди далилдеп коелу. Эми мынакей, киргенибизди далилдегенден кийин окейди басабыз. Болду. Эми төрт реферал кылганыңыздардан кийин бул жерден күнүгө бонус алсаңыздар болот. Анан заработать деген жерди басып, өзүңүздөр ссылкаңыздарды алып, азыркындай эле иш аракеттерди жазып, ар артыңыздардан катталган адамдарга 2 рубльден алсаңыздар болот. Мурун 5 рубль төлөп аткан, азыр 2 рубль эле төлөп калыптыр. Анан могу жерде работа деген жерди басып, отзывдарды окуп чыксаңыздар болот. Мынакей, бул жакта төлөйт экен, мен өзүм чыгарып көрдүм, анан сиздерге айтып атам. Бул жерде акчасы төлөнүп аткандарды көрсөңүздөр болот. Бул жерде акчасын чыгарып атканда, вывести деген кнопканы басканда, мына банковский карта, бул Киви, ФК Валют, анан Юманиге. Юманидики аз экен, 100 рубль экен, Кивиники 500 экен, ФК Валют дегендики дагы 100 экен. Ушуну, ушул ФК Валют дегенди көчүрүп алып, өзүңүздөрдүн паспортуңуздар менен эле регистрациядан өтүп, ушуга чыгарып алсаңыздар болот. Дальше чыгарып кетсеңиздер болот акчаны. Менде Юмани бар болгондуктан, Юманиге чыгардым.